Мындан туура 24 жыл мурун 1989 жылдын 15 февралында Ооганстандан толугу менен советтик аскерлер чыгарылып 10 жылга созулган согушка чекит коюлган. 1979 жылдын кыш айларынан тартып башталган бул апат канчалаган кырчын өмүрдү кыйып, жүздөгөн тагдырларды талкалап, орду толгус жоготууларды алып келгени жалпыга маалым. Бир миң тогуз жүз жетимиш тогузунчу жылдан тартып 1989 жылга чейин Ооганстанда жалпысынан 620 миңдей советтик аскер бет алып, ырайымсыз согушта 15 миңдей жоокер көз жумуп, 54 миң адам жарат алган. Ал эми Кыргызстандан 7141 жоокер ата мекен алтында ант берип Ооганга жөнөшкөн. Тагдыр жазмышы деген ушуда. Алардын 300 ашууну каза тапса, 4 дайынсыз жоголуп, 1500 ашуун жоокер ар кандай жарат алып качышкан. Арадан 24 жыл убакыт өтсө да ардагерлер ал согуштун ар бир мүнөтүн эстен чыгарбай келишсе, уулдарынан айрылган энелер азыркыга чейин сыздаганы талашсыз. Курман болгондорго тирүүлөрдүн атынан таазим кылып, ардагерлердин көзү менен Ооган согушуна кайрылдык. Бүгүн биздин төрдө Ооган согушунун ардагерлери генерал-полковник Абдыгул Чотпаев жана полковник Саламат Абдылдаевдир. Генерал-полковник Абдыгул Чотпаев кебин 1979 жылы казак жергесинен Алматы шаарында окуп жүргөнүндө согушка жөнөп калганынан баштады. Лагман деген провинцияда бир Кундагал деген населенный пункт жанында караңгыда взвод менен командир батальону задача койгон. Караңгы киргенде акырын барып ошо душмандардын базасын уничтожать этиш керек деп. Эми взвод менен ошо караңгыда баратканда обычно мындай алардын охранасынан столкнулись. Анан ушул жерде катуу мындай биринчи алар ата баштады. Эң биринчи алардын кайтарып турган часовойлорун бирөөнү штыкмуш менен өлтүрдүм. Экинчисин приклад менен уруп, анан дагы замком взвод, дагы солдаттар келгенде анан байлап оозуна чүпөрөк тыгып, күлөрүн кыйкырбасын деп эметип анан ал жерде саат түнкү 2:00 баштап күндүзгү 2:00 чейин где-то 12 сааттай согуш болот. Биздин рота келди, дагы соседний ротанын келди. Ошол жерде мен ошо согушта жалгыз эле мен мындай саялап көрсөм где-то 30 ашык душман өлтүрдүм. Өзүм да. Ошол окуядагы бүгүнкү күнгө чейин көпчүлүк мындай эметкенде уктаганда түшкү кирет, ошо киши өлтүрүш деген. Эми канча жыл 100 жыл өтсө дагы эсиңде жүрөгүңдө калат экен. Ал мындай моралдуу жагынан незабываемо. Адамды душман көрсөң да анын жанын кыюу оңой эместигин айтат Абдыгул мырза. Ошентсе да ата мекен үчүн баарына даяр, жүрөгү курч эр азаматтар аз эмес болгонун кошумчалады. Каарманыбыз Ооган согушу тууралуу баянында кандуу талаада салгылашып, канчалаган кыйынчылыктарга дуушар болсо да, ата энесинин тынчын алып, кат жазбаганын да эскерет. Эми ал убакта эми кат деле ошо кызмат кылып жүргөндө көп деле кат жазбаптырмын үйгө. Апама бир кат жазыптырмын эң башында киргенде ошо апам атама бир туугандарыма калп айтып жазгам үч-төртүге термездемин ученияга командировкага кеттим деп анан уже кийинчерээк уже Афганистандан чыкканда уже айтканда билинип калды ошо атам ушул катты алганда да коркуп ачпай жүрүптүр уулум бирдеме болгон окшойт деп атам шекшиптир но апамды тоже калп айтып алдап ученияда жүрөт командировкада деп айтып жүрүш. Ооган согушунун ачуу даамын татып калган ардагерлердин дагы бири полковник Саламат Абдылдаев жайдын аптабында кыштын ызгаарында бутунун тырмактарынын астынан кан аралаш суу чыккыча тоо аралай канчалаган чакырым жолдорду карытканын эскерет. Согушта бүт элемент немеси көрөсүң да мындай чыкканда жанагы афганка деген форманы биз чыгардык ошону биз чыгып жанагы тоодон түшкөндө биягыбыз айрылып тизелеп түшкөндө тизебиз айрылып магазинди бияка тыгасың бияка салып атып бул жерге 4 магазин салган биз жазадык ошондой ушундай форма бергиле бизге өлүп атабыз деп карандаш менен офицер званияны тартып алчубуз
Биз баа офицер экен, шап кечен, неменең мындай болсо бүттү биринчи снайпер сен кимди атат? Офицерди атат. Анан жок деп погонду чечесиң, солдатский кийинесиң. Солдаттын какардасы 5 жылдысы болсо, сен да 5 жылдыс тагасың. Потому что антпесең сен өлдүң. Офицер биринчи жолу жоголосуң. Точно солдаттай кийине баштайсың. А бир эле мындай чыкканда согуштун бир эле элементи да. Бир ай жан жаса, бир ай кантип курап тоодо жашаганды тоже үйрөндүк. Вот что значит согуш. Сен өзүң хочешь, не хочешь, сен ошого лайыкташып өзүң эметип кетесиң. Таштын үстүнө тиги шахмат тиги эмени досканы эметип алып туруп, ак таш менен кара таш шашка ойноп отурчубуз. Шашкиңиз балекетте жок, өзүңүз кыштык баш менен сонун кылып тартып алып шашка ойной баштадык. Ушинтип эле минтип кете берет жашоо. Ошол жакта деле согушта деле жүрөт. Тишибиз ооруса тиш доктур жок да. Рация менен чыгасың, ай, танковый кислота, кислота же да, танкага аккумулятордун кислотасын. Ошону алып келип, ошону тамызабыз. Аны тамызганда тиш деген майдаланып, буран түшүп калат экен. Мына өзүз анестезиолог да сен, врач да сен чыгышың керек да ситуациядан. Кантип чыгасың тоодо? Андай кыйын учурда жашоокерлердин баары эле сабырдуулук, чыдамкайлуулук менен айырмалана бербейт дейт каарманыбыз. Андыктан кез кезде буйрук берген соң аскерлер ачууланып, атып салабы деп да коркуп кетчүмүн дейт. Мен солдат жөнүндө бүт баарын билчүмүн. Каяктан эмне кылат, качып кетеби, ушул колго түшүп кетип калабы. Ар бир солдатты изучать этип чыгасың. Сеники. Сен согушта жүрөсүң. Атып коёй деп ошондой ойлосуң керек болсо, согушуп атканда атып салабы деп. Жини келип турабы? Атып салат да. Баарын психологдо болуп бүтөсүң кишиде. Бирок согушта солдат эметпейт. Ошончо эле команда бересиң. Ошонтип эле кыйнайсың. Постко тургузасың, муну кий дейсиң, бар дейсиң. Положено туруш керек. Мен снаряд тийгенден эсимде калды да. О, узун чоктой болуп анан катуу үн чыгып жарылган эсимде да. БМПда кетип атканда биринчи аткылай баштады да. Аткылаганда эле мен көрүп эле офицерсиң да билесиң, сразу команда бою дейсиң, бакыр окур эле рация менен команда бересиң. Анан елочкой деп койчубуз, биринчи бараткан танк астын карайт, экинчи солго, үчүнчү оңго пушкалар сразу эле буруп кирет да. Болду анан атып биринчи пулемет менен атты үстүндү өстөй. Танканын үстүндөгүлөр чтоб ичине броняга кирсин деп. Анан киргенден кийин жанагы гранатомет менен эле атты. Тоонун арасынан. Тоонун арасынан ооз мурдум канап, топурак кумушу гостелден ошо солдаттарым ошолор анан алып чыгышкан экен мени. Жогорудагы баатырлардын кебине кулак салып олтуруп, согуш деген эң коркунучтуу көрүнүштү башка салбасын дейсиң. Айлан көчөктө керек, абул дүйнө керемет. Айлан көчөктө керек, арман дүйнө керемет. Миңдеген бейкүнө өмүрлөрдү алып кеткен ооган апаты эмне үчүн башталып, эмне үчүн узак 10 жылга созулду деген суроого курамына 15 өлкөнү камтыган мурдагы СССРдин бүт эли так жооп таба албай келет. Бирок ошол учурда тирүүлүк менен өлүмдүн ортосунда күн өткөргөн ардагерлерибиздин эрдиги түбөлүккө өчкүс шам болуп кала берери шексиз.